Саламатсыңарбы? Сабагыбыздын темасы: «Достук кыйынчылыкта билинет». Сабагыбыздын максаты: жаңы түшүнүктөрүн эске сактай билишет, адептүүлүккө, ыймандуулукка тарбияланышат, эмоциялык табитти ойготушат. Анда көңүл бургула, сабагыбыз башталды. Бир күнү тыйын чычкан жыгачтан жыгачка секирип жүрүп, тайып кетип, сазга учуп түшөт. Канчалык аракет жасаса да, канчалык аракет кылса да, саздан эч эле чыга албайт. Байкуш тыйын чычкан баткакка батып, чыга албай ыйлап, жардам чакырат. Тыйын чычкандын чыга албай тыбырчылап жатканын күкүк көрүп: «Ай-ай-ай, кандай жаман саз эле! Бул биздин токойго кандай пайда болгон? Ошого тыйын чычкандын түшүп калганын карачы», – деп, бутакка отуруп алып, сазды тилдей баштайт. Чууну угуп, таң калып, тоңкулдак учуп келет. Тоңкулдак учуп келет да, тумшугу менен бир бутакты тиштеп алып, тыйын чычканга сунуп, аны баткактан сууруп чыгат. Силкинип силкинип тазаланып алып, күкүккө кайрылып мындай дейт: «Жолдошуң кыйын кырсыкка учураганда жардам берүү керек. Ал эми сазды кийин тилдесең да болот», – деген. Көрдүңөрбү, балдар, жолдоштуктун кандай болорун? Анда саламатта калгыла. Түшүнбөгөн суроолоруңар болсо, сурагыла. Мен силерге ишенем, чыныгы достордон болгула, балдар.